Ассалому алейкум, достор! Саламатсыздарбы, амансыздарбы, достор? Достор, биз азыр Сузактын борборунда турабыз. Ушул жерде атайын мына жакында гана Азия соода борбору ачылды. Азия соода борборунун ушул имараттын экинчи этажында, ошо экинчи кабатта ар түрдүү тейлөөчү, ар түрдүү нерселерди сатуучу, ар түрдүү элдин катмарына кызмат көрсөткөн дүкөндөр ачылган. Достор, ушул дүкөндөр менен мен атайын видео даярдадым. Азыр сиздерди ушул дүкөндөр менен тааныштырам. Анда бастык. Достор, экинчи кабатка чыкканыңарда эң алгач мына мырзалардын салону жайгашкан сол колдо. Азыр биз ушул жерге кирип, алардын ушул иш жарыяндары менен таанышабыз. Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, достор! Мына өзүңөр көргөнүңөрдөй, баардык шарттар бар. Ажайып сиздер тейлөөчү чач тараштар жана мына акыркы жабдууларды мына коюп, баардыгы менен сиздерге тейлөө кызматтарын алып барат. Жана бул жерде сиздерге чач жөнүндө ар түрдүү суроолоруңорго кеңештер берет. Эрте төгүлүп аткан чачка ушул бар кандай кеңештер алыш керек болсо, мына чач тараштардан алсаңыздар болот. Ак түшкөнгө жана бул жерде жууп койгонго шарттар бар, массаж жасаганга атайын мына специалисттер бар бул жерде. Достор, ушул жаңы ачылган чач тарашкананын кызматтарынан пайдаланыңыздар. Антпесе биз улантабыз тааныштырганды. Ушул эле жерде оң колдо, достор, мына атайын мынандай дүкөн ачылыптыр. Бул жерде мына ар түрдүү ден соолукка керектелүүчү пайдалуу нерселер сатылат. Бул жерден акчасыны сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Мына фирмалардын баардыгы мына табигый товарлар, баардыгы мына көрүп атасыздар, ар түрдүү жерде өндүрүлгөн. Кытай, Корея, Туркиянын ушундай өндүрүлгөн ар түрдүү пайдалуу, натуралдуу нерселер бар. Достор, мына ушул экинчи этажда Айша аялдар кийимдеринин дүкөнү ачылган. Бул жерде Европанын, ошо батыштын, чыгыштын улуттук кийимдер жана диний кийимдер, ушундай ар түрдүү модага маслашкан ушундай кийимдер бар. Баардыгы Кореядан, Туркиядан жана өзүбүздүн ата мекендик өндүрүштөн өндүрүлгөн аялдардын кийимдери. Достор, баалары дүн баада жана жеке ар бир даанага дагы сатылат. Достор, ушул жерде келип көрүп, тамаша кылып, өзүңөр таанышып, ар кандай кеңештер алып, өзүңөргө ылайыктуу кийимдерди ушул жерден сатып алсаңыздар болот. Достор, баардыгы Сузактын борборундагы Азия магазининин экинчи кабатында жаңы ачылган Айша аялдар кийимдер дүкөнү. Достор, дагы бир жаңылык: ушул магазиндин ичинде дагы бир кызмат ачылган. Бул аялдар үчүн сулуулук салону, аялдар чач тараштары ачылган. Мына сиздерге атайын ал жерди дагы обзор кылып көрсөтөм. Мына, достор, атайын аялдар үчүн аялдар чач тараштары ушул жерде иштейт. Мына ар түрдүү кеңештер алсаңыздар болот. Мына массаж, башты, чачтарды атайын жууп коюу кызматтары, курутуп коюу, ар түрдүү эс алып, дем алып кете турган ушундай сулуулук салону. Достор, бул жердин дагы кызматынан аялдар пайдалансаңыздар болот. Достор. Биздин дарек Сузактын борборундагы Азия эки кабаттуу ушул имараттын экинчи кабаты. Болжол Сузактын борбордук ооруканасынын алдында жайгашкан, базардын алдындагы Азия магазининин экинчи кабаты. Достор, ушул экинчи кабатта дагы бир нерсе айтып коючу нерсем, арендага берилүүчү, ижарага берилүүчү дагы ушундай атай бөлмөлөр бар. Мына жерде кандай, эмнеге багыттап иштетсеңер дагы, ушул коммерциялык багытта дүкөнбү же бир кызмат кылып атсаңар болот. Бул жер дагы берилет ижарага, андан сырткары мына жер берилет. Мына размерлерди көрүп атасыздар. Дагы бир жер бар, сиздерге атайын көрсөтөйүн. Достор, киргенде эле сол колдо турган ушул бөлмө дагы атайын магазин же ар түрдүү кызмат үчүн ижарага берилет. Кандайдыр идеяңар болсо, кандайдыр сиздерде ушундай бизнес пландар болсо, мына келип ушул бөлмөлөрдү ижарага алып, магазин же ар түрдүү кызматтар ачып иштесеңер болот. Бул Сузактын борборунда жайгашкан, дагы бир жолу кайталайм, Азия магазининин экинчи кабаты. Достор, биз менен бирге болуңуздар, Урманов ТВда жаңылыктарды күзөткөндү улантып барыңыздар. Достор, мен сиздер менен Жамшит Урманов.